Андай болбойт. Мен ушу башында айтып кеттим эле. Мени менен соодалашыш үчүн мамлекеттин башчысынан, президент Атамбаевден башка бардыгы келди деп. Мына мен азыр айтып кетейин. Ошондо соодалашып, менин кечирим сурашымды, мен ушу мамлекет башчысынан кечирим сурашымды, мен ушу кечирим сурап, мен күнөөлүүмүн, кечирип койгула десеңер эле, азыр чыгарабыз деп айткан күндөрү, мына азыр бүгүн 5 мүнөттөн кийин чыгарабыз деген айткан күндөрү болду. Президенттин аппарат жетекчиси сегиз жолу келди, өкмөт башчысы келди, спикер төрт жолу келди жана башка адамдар баардыгы келишти. Телевидение менен келишти, телевидение менен тарттырышып, мени костюм кийгизип алып сүйлөтүштү. Мына ошондо дагы мен эч качан жалынып жалбарып суранган жокмун, жалынып жалбарып суранган жокмун. Мен суранбаймын дагы. Кандай кыйынчылык күн болсо дагы, мен туруп жүргөм, мындан ары да турамын. Ал эми биз болсо элдин, мамлекеттин, келечек муундун кызыкчылыгы үчүн өзүбүздү өрткө таштаган кыргыздын уулдары болобуз. Силер бизди коркута алган жоксуңар, биз коркподук. Биздин кыргыз үчүн баардык кыйынчылыкка чыдап каршы турарыбызды унутпагыла.